Ассаламу алейкум, урматтуу Гисар жана Рашан коюн сүйүүчүлөрү! Мына могу токту, кудай буюрса, мунун энеси таза гисар, таджичка, атасы болсо арашан. Мына карагылачы, мунун боюн 88-90 сантиметр бийиктикте могу токтун бою. Буюрса, эгиз тууптур, баласы ак экен. Мына аркада бир козусу эгиз тууптур, жаңы эле жалап атат. Буюрса, жакшы төл мондай болсо деле аласыздар, бирок жиликтерин, жоондугу, кабырга, баардык параметрлерин караш керек да, баардык көрсөткүчтөрүн, дене мүчөсүнүн түзүлүшүн, баардыгын. Кудай буюрса, мына эгиз тууптур, эки эгиз тең сөөктүк экен. Мындай карасаңыздар, карасы чоңураак экен, тиги кызылы мына экинчи болуп туулган окшойт да. Мына мындай кой чоң, бирок бул өтө эле чоң токту. Ушундай мына аракеттерибиз. Төлдө, чарбада күн түн күзөттө турабыз.